Айт деген майрам деген, ит деген кайра кайтып келе турган күн деген сөз. Жыл сайын келет орозо айт, курбан айт. Айт күнү ушунчалык майрам болуш керек, орозо тутсаң, арам болот. Анткени ал күнү жеш керек, жей турган күн. Жеп жарылып кетсең, сооп болот айт күнү. Апаларыбыздын бир шариаты бар, айт күнү кир жуубайт экен деп. Айт күнү кир жууй берет. Болгону айтка чейин кир жууп, айтка чейин үй шыпырып, айт күнү айттасын деген сөз. Айт күнү айт намазга барганда, бул көчө менен барсаң, кайра кайтканда тиги көчө менен кайтып кетет. Эмне үчүн? Көбүрөөк эл арыла, көчөгө чык деген сөз. Айтта майрамдык маанай болуш керек. А бизде айтта жок, только ыйлайбыз. Өлүк өлгөн жерге барабыз, өздөрү капа дыхат болуп отурган болот. Ан сайын кошулуп барабыз, куранды окуп, тамак жеп, кайра кетип калабыз. Анан өлбөгөндөргө кирбейбиз. Эмне, айтташ үчүн өлүш шартпы бизге? Эми айт күн майрамдаш үчүн өлүшүбүз керекпи? Эмне кылышыбыз керекпиз? Жок, тууган, андай эмес. Айт — тирүүлөрдүн майрамы. Балдарга жаңы көйнөк алып беребиз, аялдарга жаңы көйнөк алып беребиз, тууган уруктарга катташабыз, алар келет, биз барабыз, ушинтип үйлөрдү кыдырабыз, балдарга айттык майрамдарды беребиз. Балдар баардыгы майрам экенин сезсин. Анан ошонун катарында куран окуп, маркумдарга багыштап койсок дагы болот. Бирок биринчи кезекте маркумдарды эстеп, тирүүнү унутуп койсок болбойт. Бул Курани Карим жашоосу, тууганым, ошол акыретке болгон азык деген сөз. Ошонун бири ошол айт майрамдар майрамдык маанайда өтүш биздин милдетибиз болот. Анан маркумдарга үч жолу айттык өткөрүп, биринчи айттык, экинчи айттык, үчүнчү айттык деп, ошого маркум үчүн жанагы бул жылдык дегендей эле, бул күнөөкөр болот булар. Биринчи айттык өткөрүш керек, экинчи айттык өткөрүш керек, үчүнчү айттык. Эмнеге төртүнчү айттык кылбайсың? Эмнеге бешинчи айттык кылбайсың? Эмнеге алтынчыны кылбайсың? Айттан айт эмнеси кем? Жок, булар антпейт. Булар өлүк эсептейт да. Өлгөндөн кийин биринчи айттык, экинчи айттык, үчүнчү айттык, үчүнчү айттыкты ак кийди. Жок, ал туура эмес маселе. Ал туура эмес маселе. Ал күнөөкөрлүк маселе. Жетилик, 40тык кылгандай эле күнөөкөрлүк маселе эсептелинет. Жөн эле кой союп, анан өтүп кеткен арбаттарга куран окуп койсо арасында, ал болот. Бирок ал негизги максат эмес ал күнү. Ал күнү адамдар ырахат алып, бири биринен көңүл толуп, ошол күнү майрамдык маанай жаралуу, ошол күндү улуктоо, бул биринчи майрам болот, биринчи парз болот.